Саламатсыздарбы! Бекмаат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин Жалал Абад колледжинин табигый техника бөлүмүнүн ПАВТАС 0119 тайпасынын студенти Ильязова Мээримдин кайтарым байланыш видеосу. Алгоритм негиздери жана программалоо сабагы, окутуучу Исманова Тынара. Тапшырманын темасы: if шарттуу оператору. Алгоритм — бул көздөгөн максатка жетүүгө же коюлган маселени чечүүгө багытталган аракеттерин ишке ашыруу үчүн аткарууга берилген так жана түшүнүктүү буйрук, план. Операторлордун аткаруу ирети берилген логикалык шартка карай өзгөрүлөт. Логикалык шарт чын же жалган болгон эки маанинин бирөөсүн кабыл алат. Бутактануучу алгоритмдин шарттуу операторлорун колдонобуз. Шарттуу операторлор төмөнкү түргө ээ: if шарт then оператору бир, else оператору эки. Эгерде шарт чын болсо, анда оператор бир аткарылат, антпесе оператор эки. Бутактануучу алгоритмдин эки түрлөрү бар, ал толук жана толук эмес болуп, оператордун толук формада жазылуусу биринчи мисалда көрсөтүлүп турат, ал эми кыска формада жазылуусу экинчи мисалда. Бул сүрөттө алгоритмдин толук формасы жана толук эмес формасы блок схема түрүндө көрсөтүлүп турат. Жана программада else кызматчы сөзүнүн алдында чекит үтүр белгиси коюлбайт. Ушул менен мага бөлүнгөн тема аягына чыкты. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, саламатта калыңыздар.